эми бизге кемпир кыргыз республикасынын конституциясынын 61 биринчи беренесинин экинчи бөлүмүндө бекитилген мыйзам тарабынан тыюу салынбаган баардык жеткиликтүү ыкмалар аркылуу бузулуп жаткан өз укуктарыбызды жана эркиндиктерибизди ачык коргоо максатында биз дагы бийликтин мыйзам бузууларын ачык жарыялап контрнаступлениеге өткөндөн башка жол калбады анткени 6 айдан бери бийлик тарабынан ар бир кемпир жақындарына алардын жакындарына эч негизсиз жана мыйзамсыз орду толгус моралдык саясий материалдык физикалык жана психологиялык кыйноолор басмырлоо шылдыңдоолор сіз мамилелер эң жогорку мемлекеттік деңгээлде жүргүзүлүүдө мақсаты бізді сындыру сізден кешірім сұрату болды, біз бийликке теңелбедік. барына чыдап келдик адилеттүүлүк болор деген үміт болған. кемпир сізден сизден эч качан кечирим біз себеби мамлекет эл мыйзам алдында эч кандай күнөө кылган жокпуз конституция мыйзамдарды эки жылдан бери өзіңіз өзүңүз пкасчы командаңыз менен бузуп жатасыздар ошондуктан өзүңүз бизден элден кечирим сурап президенттик кызматтан өз ыктыярыңыз менен тынч кетсеңиз туура болот деп эсептейбиз эки жыл мурда элге бирди айтып конституцияга башканы жаздырып алган ыйгарым укуктарыңыздын кайсынысын буздуңуз кайсынысын аткара албадыңыз кантип кыргызстандын бүтүндүгүн буздуңуз өлкөнүн элдин коопсуздугун кандайча коргой албадыңыз көмүскө бийликти көмүскө байлыкты кантип түздүңүз соттолгон качкын мурдагы президенттер алардын тарапташтары менен эмне максатта бир жумушта биригип жатасыз элдин байлыгын жакын адамдарыңыз менен эмнеге талап чачып жатасыз жана башка күнөөңүздүн баарын фактылар менен көргөзүп сизге коомдук импичмент жарыялайбыз аны конституциянын күнүнө карата сиздин өзүңүзгө жети эпизод менен алдын ала билдиребиз баткен жергесинде болгон эки кандуу окуу боюнча кемпир абад маселеси боюнча кумтөр жер үй жана башка кен байлыктардагы коррупциялар боюнча соттолгон качкын кылмышкерлерди легалдаштыруу алар менен биригүүнүн максаттары боюнча адам укуктары менен эркиндиктеринин сөз ой пикир эркиндиктеринин бузулушу эркин саясатчылардын журналист блогерлердин куугунтукталышы азаттыкка окшогон эркин медиалардың жабылышы қысымға алынышы боюнча алдамчылык жалған айту, элди алдоо көз боемчулук жасалма кылмыш иштерди токуу кустурбайчылык көмүскө бийлик түзүү көмүскө байлык топтоо мыйзамсыз фонддорду түзүү жана башка мамлекеттик байлыктарды мыйзамсыз жүгүртүү боюнча жогорку кеңештин сот бийлигинин иштерине мыйзамсыз кийлигишүү боюнча бул жети эпизодтун ар бир боюнча президент тарабынан кыргыз республикасынын конституциясынын жана мыйзамдарынын кайсы беренелери бузулган же аткарылбаган анын себептерин так фактылар менен далилдеп анын кесепетинен мамлекетке элге канча зыян келтирилгенин көрсөтүүгө аракет кылабыз президенттин кылмыштуу аракеттери кыргыз республикасынын кжкнын кайсыл беренелери менен квалификацияланат аны дагы көрсөтөбүз ар бир эпизод боюнча жумасына бир жолу сериалдык коомдук импичмент түрүндө билдирүү чыгарып турабыз кыргыз республикасынын жогорку кеңешине коомдук импичменттин материалдарын президент садыр жапаровко кыргыз республикасынын конституциясынын жетимиш үчүнчү беренесинин талаптарына ылайык аны кызматтан мөөнөтүнөн мурда четтетүү үчүн маселе козгоо үчүн жиберебиз жана депутаттардан аны талап кылабыз урматтуу президент биздин бул билдирүү ормон опуза же турсам өлөсүң эмес мындан кийинки боло турган реалдуу саясий күрөштүн укуктук фундаментин түзөт сиз президенттик кызматтан токтоосуз кетпесеңиз кыргызстандагы дагы бир саясий толкун же граждандык согуш чыкканы турат кыргызстан максим бакиев сырттан башкаруу киргизген анын адамдары шыршов жана башка башкарган менчик фирмага айланып бара жатат биз ага жол бербейбиз токтоосуз кызматтан кетүүңүздү талап кылабыз